Жазыксыз кеттиң айтпасмын, кыйындар менен дартташтым. Кырына 40тын жетпестен кылымдар менен жашташмын. Кылычка башым тартууда, кыргыздын күнүн айтууга. Кыраным, сага кат жаздым, азгырык кеттиң айтпасмын. Асылды жандап дартташтым, ак кара заман түйшөлтүп, аксакал менен жашташмын. Ажалга башым тартууда, Ала Тоо жайын айтууга. Айкөлүм, сага кат жаздым. Өзүңдөн калган эл элек, өзөндө аккан сел элек. Өзгөчө наркы салты бар, өзгөлөр менен тең элек. Өзүмчүл ушул турмушта, өзөгүң ачка кыргызга өзүңдөй бирөө келе элек. Кырса да күнү батпаган, кыр жон жок кыргыз жатпаган. Карт тарых турат жашырбай, кайың жок кыргыз чаппаган. Казанга түшүп арнамыз, кантейин азыр майдабыз. Кайсының айтып мактанам? Кулаалы таптап куш кылдың, кулаалы кушун качырдык. Курама жыйып журт кылдың, куралган журтуң чачылдык. Куулган сымал тамынан, куу турмуштун айынан кул болуп сыртка сатылдык. Тели куш таптап куш кылдың, тели кушун качырдык. Тентиген элди журт кылдың, тентип кайра чачылдык. Тең эмес бизге болчу да, текебер кантем коңшуга тең келең албай басындык. Бир ажоо келди, макташты, билинбей жерди дартпасты. Башкасын койсок кетирип, башыңдан баштап датпасты. Алгандан билбей өлчөмдү, алакандай өлкөмдүн аңтарып ие жаздашты. Кызартып жагы от кылды, кыйлаларды сот кылды. Кытайды чаап жаткансып, кыйындын алдын тостурду. Кыйкырсаң, бири уккан жок, кылычтап келген душман жок. Кыргызды кыргыз жок кылды. Аларго качты жалаң дарт, азыркы эмес замандайт. Саясат сасык турбайбы, сагыскан сайды жамандайт. 20 жыл сынган кемеңди 100 күндө оңдо дегенди жүрөктөр кабыл ала албайт. Көңүлдөн кары жаш карап, көбүбүз күттүк жаз карап. Көктөмдү дагы жөн тоспой, көчөдө митинг башталат. Шахматтай ойноп жатышкан шамалдар соксо батыштан, шайтан да качып сактанат. Ырчыдан далил, сын керек, ынтымак керек, сый керек. Карарсак пейил ниетти, кайра эле кара күн келет. Биригип сабыр кылганды, бийликке моюн сунганды кыргыздар качан үйрөнөт? Барктуубу таштар алтындан? Бул сөздөр кимге айтылган? Бааланбай калдың ыйык жол, бабалар бизге калтырган бакыттан негең алыспыз? Батасыз жашап калыппыз, бакайлар чыкпай калкымдан, корозчо болбой талпынган. Кооз сөз жалаң айтылган, кордолду салты бабамдын, колуңа мурас калтырган. Кокуйлап башы айык кыз, коомдо жашап калыппыз. Кошойлор чыкпай калкымдан, кебездей жеңил оюнан, кетирип намыс колунан. Кылымда чыкпас иш чыкты кызгалдактардын тобунан. Кайдыгер карап элиң да, кыз келин болду жеңил ба каныкейлердин жогунан? Кандай болсо пейлибиз, как ошондой бегибиз. Чакчалекей замандан чарчап бүттүң элибиз. 20 жыл миндик ташбака, жылмышпай кайраң арт жака. Жылсак бир экен дегибиз, акылга кимдер зар эле? Акылдуу сүйлөйт баары эле, келечек сонун болот деп. Келсе да чоңдор жаңы эле периште болуп кеткенсип, бечара журтту шектентип, баягы көздөр дагы эле. Бакыткан элиң туш келбей, башына сыноо түшкөндөй. Бул мекен качан нурланат, булутка асман бүркөлбөй? Байракты кармап ураалар, баткактан алып чыгарар баатыр жок кыргыз күткөндөй. Бул өмүр жолу чыдоонун булагынан бүткөндөй, тутанып оту жылытпас турагынан бүткөндөй. Дабышындай күлүктүн дабасы жок, үмүттүн дубалынан бүткөндөй. Алдастаткан байлыктын алкымынан бүткөндөй, сансыз убадалардын салкынынан бүткөндөй. Каршылаш туруп каарына, кайран калкың баарына кыргыздыгынан түткөндөй. Кабылан, Манас баатыр зат, кайгырам, ичим ачышат. Азыр көк бөрү кылып тарыхты, көп чындыкты катышат. Муңканып айтам сөзүмдү, мусулман кылбай өзүңдү каапыр кылып жатышат. Топтошуп алып күч алды, тобосуз тилдер узарды. Ислам динин жек көрүп, илдетке кээси тушалды. Адашкан амалдарына айтайын сунуп баарына, атайын үч төрт мисалды. Баласыз азап тартканда, кече бай Жакып сени тапканда, кайгысы кайтып. Той берип, калкына кабар айтканда, ар нерсе келип акылга, арыстан сендей баатырга ат кое албай жатканда, баш тамгасы мим болсун, пайгамбардын аты деп, ортосуна нун келсин, ол уялар каты деп, Алла Таала нур берсин, аягына син келсин, аят сырдын башы деп, кадимки Кыдыр Думана, кадырлап, сыйлап затыңды, Кудайдан билип өзүңдүн, кылымды бийлер башыңды, бар баледен калас деп, болсун анан Манас деп, койбоду белең атыңды. Куранда, сот сүрөдө Манас деген сөз келет, баарына айтсам маанисин, баш калкалоо деп келет. Өзгөнүн баары ордолоп, өзүңө келген корголоп, өзөгүң көрсө чечмелеп, болбосо кызыл айза желегиң, Кытайдан тапкан белегиң. Азизкандын Алмамбет, айтайын анын себебин, айылынан чыгып иликтеп, атайын таза дин издеп, ал момун болчу дегеним, жакындан алып кеңешти, жаныңа келип кеңешти, дааначым болгон мусулман, далилди айтсам мен эски Ала Тоого кут жанып, Али Мухаммед аты кыскарып, Алмамбет болгон эмеспи. Саны Рабияң энебиз сага жар болуп кеңешти, олуя заттан коюлган өзгөчө аты эң эски, калкынан чыгып мыкты кеп, канга никке түштү деп, Каныкей болгон эмеспи. Таң агарып атканда, тараза жылдыз батканда, бак элегиң түрүнүп, багымда токуп жатканда, намастын аңдып маалында, найзасы калып далыңда, Коңурбай сайып качканда айтылган окуялар, бул акыйкат диндин белгиси, ак ислам жолунда Айкөлүм Манас шеригиши. Сагынбай күндөп айтса да, Саякбай какшап жатса да, кээсинин келбек билгиси. Кеп баштап улуу баяндан кемирээк ою жаралган, калгысы келип тарыхта касиет болуп адамдан, жайсаң ата келет деп, жалаң аян берет деп, жаңылык чыктың аялдан. Ким билсин, кими чыгарды, кимдер деп айтсак, буларды жик билгизбей, ичине жин кирип кеткен чыгарбы, жаап аян келгендей, жастырып ырым бергендей, жайсаңың эмне кудайбы? Кан Манас атам келди деп, кат жазып мага берди деп, ар күнү сага жолуккан аялдар чыгып эр жүрөк, атыңды сатып калышты, карабай уят намысты, көз ачык болуп келжиреп, бар кадырың, Айкөлүм, босогодобу, төрдөбү, көр кылат тураң акыры көкүрөктүн көңдөйү. Алп манасчы тандалган атактуу Саякбайлардан аялдын сөзүң өйдөбү? Манасчы болсоң анчалык маанисин терең катпайбы? Сейдене апам сыяктуу Семетей кошуп айтпайбы? Же энелик баркын чаң кылбай, элдин башын маң кылбай, эс алып үйдө жатпайбы? Көрктөлсө ишти чечилчү, көбүртпөй акыл сезимди, көз ачык сырын билбеген көп адам ээрчип эзилди. Кыйналам, калпты суна албайм, кыямат күнү биле албайм сенин карашат кантип бетиңди. Манасым, сенин урпагың майдаланып барабыз, таалайдын жолун таба албай тайгаланып барабыз. Бөтөндүн оюнун тоготпой, бөлүнбөй, сынбай, болоттой болсо экен бекем арабыз. Өкчөлүп кейип асыл жан, өйдүлдүй өттү башыңдан, жараткан Кудай бак берип, жакшылыктарга чакырган, күлкүлөр коштоп эл ичин, күн келсин деймин сен үчүн, жалаң сүйүнүч каттар жазылган.